Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин Байке Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Дагы сиздерге бир өтө сонун, жакшы видео чыгарабыз. Ушул Адилдер жана Джерси боюнча адрес айта кетсек, Ош областы, Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтү, Көтөрмө деген айылдагы, туугандар, сатыла турган Джерси тооктор бар, анан чөжөлөр бар, адлерскийлердин чөжөлөрү бар. Өзүңүздөр заказ бересиздер, буюрса, сиздерге толук маалыматты беребиз бир четинен. Бисмилла, кел, Элиман. Булар джерсилер экен, а? Джерси деп, баягы гигант джерсилер дейм, а? Ооба, ушулар. Нак гигант экен да булар, эй, машалла. Чоңдугун карасаң, ичкеригеби? Я бисмилла. Охо, канча маслек бар эле бул жерде азыр? 12. 12те, эки короз экен, а? Ооба. Э, канча вес чыгат, э, ушулар, эй? Вообще адамдар мактайт эле, мактайт. Маслектер 3 килограмм 3 чыгып атат. Ак короздар бир 4-5 берет. А мыналар азыр эми кичине арттаган мал экен эми, а? Ушу турушу менен 4 килограмм чыгат. Маслектер ушу 2,5, 3 ушу турушунда чыгат. Ушуларды анча мынча сатылат дедиңби ушуларды? Ичинен неме болуп калса, тоок кылам дегендер болсо, бир эки үчөөнүн кичине. Келишип калсак, а? Келишип калса, сатылат дейт. Канчадан булар эми? Акчасын бир айтып коелу. Булар эми мындай 2000ден эле деп атам, боло турган. 2000ден, а? Боло Бирок турган. жакшы экен, э, ден соолуктары жакшыбы баардыгы? Ооба. Жеши туыш кандай болуп атат, канча процент? 12ден бир 9, 10доп. А, нормально, ошондо 85%, 90 экен да, почти, а? Бир жума мурун үкөлдөдүм эле, кичине азайып калды эми дагы. Булар гигант джерси боюнча маалыматты берип, туугандар. Булардын чөжөлөрү дагы бар. Чөжөлөрүн эми аласыңар заказ да? Ооба. Аз ол боюнча толук маалымат беребиз аягында. Азыр мына ушул тооктор өзүнө айттык. Мына ушулардан арасынан карап, өздөрү келип көрөт экен, сатылат экен ушулар. Пулун келишип калса, 2000ден кеми бар дейт. Болду, анан жооп бересиң. Эми Адилер бар бул жакта. Уже тооктор камакка кириптир, а? Бул жерде беш мастек, бир короз экен, а? Адлер. Булар тууп атабы? Ооба. Тууп уже. Еще. О. Онда булар толук тууп атабы дейм, а? Төрттөн, бештен туат күнүнө. Онда кайра бул Адилер жакшы тууп аткан да кайрабы, э? Мына жакта уже бул жерде дагы. Булар эми бүгүнкү эле тукумдар да? Ооба, бүгүнкү. Машалла, зор, э? Адилер эле багып коюш керек экен, Адилер тооктордон. Адилер. Булардын тукумуна заказ аласыңбы? Эми чөжөгө заказ болбой калганда тукуму сатылат. Чөжө болуп калса. Бул Адилер боюнча маалыматты эми баардыгы эле билет эл. Түшүнүгү дагы нормальный болуп калды элдердин. Адилер булар ошол Адилер деген шаардан чыккан, Россиянын. Суукка, ысыкка чыдамдуулугу өтө сонун экен. Анан тукум бериши дагы проценти өтө сонун экен да булар. Жакшы тукум туат экен булар вообще. Кышын жайын суукту суук дебей, ыстыкты ысык дебей эле. Эми бул жактан ушул чөжө боюнча маалыматтарын беребиз. О, машалла. Ана, туугандар, караңыздарчы. Брудер, клетка. Булар Адилер экен, а? Адилер чөжөлөр. Азыр бул 20 күн. 20 күндүктөр болуп калыптыр, а? Ого, баардыгы патырайт го өзү эми. Ден соолугу жакшы, а, баардыгы? Только Адилер. Ана караңыздарчы, туугандар. Аппак болуп. Булар эми канчадан эми ушул турушу? Булар сатылышы 250ден. 250ден, а? Сатылышы. Сатылышы. 20 күндүктөр. Почти бир ай болоюн деп калган. Эми аз маз дагы түшүп коюшу мүмкүн эми, бир 10-15 сом, а? Көп көп алса, алган болсо, а? Тазаласа, анан штучныйга жок. Нормально, өтө сонун Адлер. Эгер мына Кыргызстандын кайсыл жеринен ала тургандар болсо, эгер таксилер менен сүйлөшүп сала берет, а? Ооба. Апта 10 күндүктөр, 12 күндүктөр бар. 10 күндүктөр бар, Адлер. Жакшы экен, э, эс коюшуң. Бул жерде 200 штуктай бар. Бул жерде, а? Ооба, буга эми азыр бүгүн бирөө келип атат, клиент. Клиент келип атабы? Ооба, келип көрөм деди, сатылбай калса булар дагы. Булар эми канчадан болот? Булар эми эле тандаш 200, анан кичине бардыгын алам дегенге кичине кем болот. Бул жерде жерсилер экен, э, жалаң, а? Жалаң жерсилер. Жакшы. 15 күндүк жерсилер. Көрүнөбү экен, а? Ачык эле ошону. Мынакей. Мына, туугандар, жанагы жерси гиганттын чөжөлөрү. Булар эми ошол 15-20 күндүктөр экен, а? 10 күндүктөр бар экен арасында. 15-20 күн арасы. Булар канчадан? Булар 300дөн. 300 сомдон, а? Жерси гигант. Эми кандай жем берип атасың буга? Жибир. Жибир, а? Жакшы, молодец. Жерси гиганттардын тукуму канчадан берип атасың, тукумдарын? Тукумдары 100дөн болот. 100 сомдон, а? Берки Адлердикичи? 50дөн. 50 сомдон, а? Мына, туугандар, мына ушул өзүнүн жемин берсеңиздер, өтө жакшы, тез чоңоет, оору сыркоодон алыс кылат. Жөн эле өлбөйт. Мына өзүнүн жем берген жакшы болот. Бир айга чейин Ж1, Ж2, Ж3 дегендер бар. Бул телефон номерин экран бетине калтырабыз. Өзүңүздөр дагы чалып сурап билсеңиздер болот. Азыр эми күн жылуу болуп калды. Алып баксаңыздар болот. Дагы жаңы чыккандар болобу? Жаңы чыккандар чыгып атат уже, эртең 10да дагы чыгат. Андан кийин 20лары дагы чыгат. Жаңы чыккан канчадан болуп атат? Жаңы чыкканы 3-4 күндүктөр эми. Баягындай тандамайга 150ден. 150, а? Анан кичине баада көбүрөөк. Оптумга? Чакталгандар 140, 130га. 130, 140. Мына, туугандар, ушул маалыматты бердик дейбиз. Дагы өзүнөн өзүңүздөр дагы чалып сурап билсеңиздер болот. Менин шериктерим дагы бар, ошол Адлер өзү менде 150те да эле чыгарам аппараттан. Основной шахтанан өзүм алып келип, карап берип берем. Ушундай дагы реклама кылыш керек эле деген болсо, биз өзүбүздүн дагы номерин калтырабыз. Чалсаңыздар болот. Алла ыраазы болсун. Сак саламатта калыңыздар.